Жалал Абад шаарындагы Борбордук базардын айланасындагы чачкынды соода жайларын иретке келтирүү иштери жүрүүдө. Түзүлгөн бул маселелерден арылуу боюнча шаардык мэриянын алдындагы керек жарак рыногу жана кызмат көрсөтүү департаментинин кызматкерлери күчөтүлгөн тартипте иш алып барышууда. Буга чейин соодагерлердин кайрылуулары негизинде жаңы жылга карата убактылуу соодага уруксат берилген. Эми базар айланасын иретке келтирип, жөө жүргүнчүлөргө ыңгайлуулук жаратуу үчүн түшүндүрүү иштери алып барылууда. Ага карабай чачкынды сооданы уланткан айрым сатуучуларга айып пулдар салынды. Бул иш-аракеттер тиешелүү кызматтар тарабынан алдыдагы күндөрү да улантылат. Азыр күндө мен толук кандуу айта алам, бардык иретке келип калды. Эми эл экен. Элге айткан менен баягы тирилик деп ар бир адам тирилиги бар туура. Бирок эми баягы туура эмес жерге тургандыгынан эскертүүлөрдү берип, бузуулар кодекси менен эң кеми 3000 сом. Негизинен жанагы кээ биркилери айтылып, эскертүү берилгенине карап кеткендер болду. Бирок кетпей калгандарына 2-3-өсүнө штраф түзүлгөн. Себеби бул сүт саткандарды биз 1 жылдан бери күрөшүп, булар менен иш жыйынтык чыкпай келе жатат да. Себеби дегенде булар базардын ичиге место толуп атат. Кирсе аерге төлөш керек. Булар мындай зайчик болуп үйрөнгөн да. Бирдеке десең ыйлайт, анан эми кой тирикчилик керек экен деп мындай кичине неме иретке келтирели десең баары бир баш аламандык болуп атат. Коляска менен мантыларды да биз жок кыла албай атабыз.